Акчадан келген 73 жаштагы Сакабаева Мабилюда деген энеге жолугуп калдым. Бул киши ошол жерден ыйлап өзүнүн арыз арманын айтты. Мен Аксы районунун Кербен шаарынан келдим. Баламды 2020-жылдын 12 декабрында камап коюшуп, анан кийин 1 жыл өткөндөн кийин эч негизсиз эле, эч фактысы жок эле кызымдай эле бирөөлөрдүн жалган көрсөтмөсү менен ак жерден убийствого такап туруп 13 жылга соттоп жиберишти. Анан ошол боюнча апелляциялык тартипте жалал абадка келгенбиз деп айтып калды. Анан мен үнүм эч жерге жетпей атат. Арыз жазайын десем сабатым жала сабат жаза албайм. Анан ушундан жардам бербейсиз деп сурандым. Аксы районунун өзүндө кылмыш окуясы болгон жерге барып өзүм журналисттик иликтөө жүргүзөм дагы. Эгер сиз айткандай боло турган болсо балаңыздын акталып чыгышына көмөк көрсөтөм дегем. Өткөн жумада Аксы районунун Кербен шаарына бардым. Аксы районунун Кербен шаарына барып, ал жерден окуянын чоо жайын баарын иликтеп 2 күн жүрүп. Анан бул энебиздин айткан сөздөрүнүн бардыгы төгөн эмес, чындык экенине көзүм жетип, документтердин баарын карап, салыштырып, анан ак жерден бала кирип кеткендигине мен күбө болуп келдим да. Бала өлүп калды деген жерге барып, дүкөнчүлөр менен байланыштым. Аларды видеого тартып келдим. Андан нары Кербен шаарына барып, Кербен шаарына жана өлүп калган баланын токмок жеген жерлерине барып, ал жерде сюжет жаздым. Анан кылмышчы 2 том экен, 2 том менен алгач таанышып көрөйүн деп, 1 томду баштаганда эле 1 бетинде фальсификациялык иштер бар экенине көзүм жетти. Себеби дегенде баланы ошо Коштөбө айылындагы Чие деген участокто магазин бар экен, продовольствен. Ошо жерге коюлган видео бар экен, камера. Маз экен да? Светтер өшті, прожектілдер. Ажырасқан екен. Неге прожектілер өшіп қалды? Өшіп тұрды, тегіз өшіп тұрды. Тегіз өшіп қалды? Bunu kedet. Hüseyin'e en aklında açtaydı uçtu o 1 saatten yani. Neyin başı olağan ne var ekan deseng? Şivenin kameraya bakıp çıkıyor musun? İşte kamera bakma. Görüp atır. Yine, dur! Bu giyin urgan bu. Nakıp ketkenden keyin. Üçte endi qarza. 4'te geçerken 1 saat turaptı, ровно 1 saat. Yo 3'te gelişkende belki 3'te gelip to'xtashgan. Biz ekibe geldik koça Tunçiler. Biz bir yoqqa o'tmaganmiz-da. Ben görmüyorlar maşallah so'rashdi. Мына мынау экен да, мынау серебристи 01 189 деген номердеги машина салып берди да магачы. Короче, ушул урду азыр мына көрдүк. Нақты машинадагы урду. Биз экен. Жок, ошо бир экен. Бардыгы бир экен. Бардыгы бир экен. Тарт. А мен эми бир-эки бастыкты салып өзүңөр алып баргыла десем, эме бар эле Айдар. Айдар казылды эле, Айдарды коюбуз. Анда значит. Коштөлүк балдар бекен. Үсөн да, ана Шакабаев. Оно шапка ошо. Анан бир-эки бастырып мени берди салазын деп көтөрүп анан нума экенин билип калдым, эртерээк алып барайын. Кайсыңыз берди? Мен жок, мен кийин бул машиналар жок эле. Үсөн да оно. Бул машинанын Үсөн. машинанын бирөөбү Mercedes 01 189. Ого. Ошо Үсөн магазин жанына коюп. Жок, Үсөн урбады. Урбадыбы? Тимур. Силер бар эле. Кеткөчү. Чакырып No шапка урбады, no шапка? Жок, калмаз ол. Тарта албайсың апа. Ошол 2020-жылдын 12 декабрына караган түнү ошол жерден видео фиксировать этиптир балдардын отурган жеринче. Ошол видеону милициялар келип алып кеткен экен. Съемка жасапчы. Анан ошол съемка жасагандан кийин бул энем да съемка жасаптыр ошол видеонучу. Анан эмнегедир Аксы районунун ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматынын тергөөчүлөрү ал видеону жок кылып, кылмыш ишине тиркебей коюшуптур.
Андан кийин бул эненин баласын камап койгондон кийин бул энем баягы телефонго тартып алган видеосун көтөрүп барып тергөөчүдөн менин баламдын күнөөсү жок экен, эмне үчүн камап койдуңар деген суроону койгондо кана эне бериңизчи ошо телефонду. Бизде андай видео жок эле деп алып туруп анан бул эненин видеосун көрүп туруп удалить этип салыптыр тергөөчүчү. Энем дагы тыңыраак киши экен. Кызында дагы бир видеонун көчүрмөсүн сактап калган экен да. Анан кийин адвокатына берген экен. Адвокаты эми ооз тиле барбайт, ушул адвокат эгер тыңыраак болгондо бир жуманын ичинде баланы кылмыштын курамы жогуна байланыштуу кыскартып туруп баланы чыгарып алса болмок экен, бирок эмнегедир менин көз карашым боюнча адвокат сатылып кеткен экинчи тарапка. Анан ушул энеден өзү пенсия жашындагы, пенсиядан өткөн 73 жаштагы энеден сотко берем, эксперттерге берем, баланчага берем, түкүнчөгө берем, акча бергиле деп берип $6,500 алып коюптур бүгүнкү күндө. $6,500. 2 күндөн бери адвокат менен байланышууга мүмкүнчүлүк болбой атат, ошол алдап кеткен алдамчы адвокатчы. Анан мен жерин баарын такташтырып чыктым, бала да кызылдай күлүү жок экенине көзүм жетти. Акшадан расследование жасап келгенден кийин, журналисттик иликтөө жүргүзүп келгенден кийин облустук соттун орун басарына кирип чыктым, жекшенин тегинге. Ушул жагдайдын баарын түшүндүрүп. Анткени апелляциялык тартипте каралып атат да. Андан кийин облустук прокурор Кыязовго кирип чыктым. Андан кийин ички иштер бөлүмүнүн начальниги, бөлүмүнүн башчысы, УУдун башчысына Тагаев Ашим Гапурович дегенге ушу кемпирди ээрчитип алып кирип, жагдайдын баарын түшүндүрдүм. Ал киши обещать этти, ошо тергөөнү бурмалап фальсификацияга барып, баланы ак жеринен кескендигине байланыштуу, тергөөнү өткөргөндүгүнө байланыштуу. Тергөөчүгө токтоосуз иш козгойбуз деп калыш. Президентке кайрылуу жазып, көчөгөнө президентке кайрылуу жолдодум. Башкы прокуратурага көчөгөнө арызымды киргиздим, өтүнүч арыз. Ички иштер министрине өтүнүч арызды киргиздим. Андан сырткары акыйкатчы институтуна барып, Колопов деген замы бар экен, ал кишиге жолугуп, ошол жанагы 5-сентябрда боло турган сотко катышуу үчүн бир представительди жөнөтөсүңөр деп мен арыз киргизип, азыр алар жөнөтө турган болушту. Мен балам муну балталабаса, чаппаса, үйүнө тирүү барып берип, үйүнө киргизип атса, мен балам ошо минеси ошондо кастуу болсо, о баланы өлтүрүп эле ыргытып берет эле да. Буну бир аныктаганы жок. Берди өлдү. Ошо видеонун алдында өлүп калды дептир. Өлүп калган жеринде бир тамчы канам жок, баланын жаткан жери ham жок. Эч ким көрбөгөн. Мен эртең менен өткөмүн, эч жерде болбоду баланын минеси. Шуну акыйкатты чечип беришти. Мен ошо президенттен, чоңдордон суранып кетер элем. Бегүнү менин балам камалып атырым. Мына 2 жылдан бери СИЗОдо ятыр, жатканда ham. Мына жанындагылар СИЗОдо ятканы жок, менин балам гана жатты. Бирөөнүн жинде кылып бөлүшүп кетти. Эптей албай таан 13 жылга камаптыр деп атыр. Уктум, мен көргөнүм жок. Берки баланы чыгарып берди бирөөнүн. Жатканы гана менин балам СИЗОдо ятыр. Шунчалык баланын ата-энесине ишентирип коюптур, ушул уруп тепкен, өлтүргөн деп. Менин балам уруп тепкен жери жок. Өлтүргөн жери дагы жок. Ата-энеси менен, жабырлануучунун ата-энеси менен Назарбек Урматай жасалма экспертиза чыгарып келип, мурун ууланган деп чыккан. Кийин ошол менен баланы 13 жылга кезип берди. Урду, тепти деп эле. Видеону көрөлү десе көрсөтпөй койгон. Анан биз баланын ата-энеси аз жыл берип койду, 13 жылга соттолсун, 13 жыл аз деп, өмүр бою соттолсун деп апелляция жазган экен. Окуя болгон жеринден эч кандай кан жок, бизге ошол жери да күмөн. Баланы өлтүрүп, ыргытып таштап кеткен жеринен ата-энеси алып кетти деп жөнөткөн экен. Ал жери да жалган болуп чыкты. Балдар ата-энесинин үйүнө апарган. Өлтүрүп, эгер ыргытып таштай турган болсо, Айтала деген бизде толтура, Аксы жеринде, Коштөбөдө. Айталага апарып көмүп салбак да, баланы үйүнө алып барып отурмак беле.